Batken oblustuk birikken ооруканасынын хирургия бөлүмүндө күнүнө аз дегенде 5-6 баланы сүннөткө отургузушат. Ал эми кыш чилдесинде бул шартты аткаргандардын саны 3 эсеге өсүп кетет. Бул процедура 5 мүнөттөн ашпаган убакытта аткарылып өтөт. Дарыгерлер 5 жашка чейинки балдарга операцияны акысыз жасайт. Ак халатчандардын айтымында сүннөткө отургузуу үчүн 2 жаштан 7 жашка чейинки курак жакшы. Бул кезде бала калыптанып калат. Ошондой эле аларга кам көрүү да жеңилирээк болот. Балдардын отургузуу мөөнөтү дегенибиз бул 2 жаштан 7 жашка чейин болот. Негизи бая бала акыл эсине келип ошол моментте жакшы болот. Андан кийин балдарды чилдеде отургузуу дегенибиз бул кыш мезгилинде биринчиден ошо каникулга туш келеткен, анан экинчиден ошо бала отургузгандан кийин жаратып тезирээк бүтөт да. Тезирээк бүтүп үй ичинде сыртка көп чыкпай жакшы каралат бала. Анан жанагы медициналык көргөзмөлөр боюнча дегенибиз дагы бар. Бала заара түтүгү бүтөлүп калып, жанагы заара кыла албай кыйналганда биз чукул операция кылып отургузуп коебуз, эми мусулманча кылып. Ошондо бул медициналык көргөзмөлөргө караштуу жашына карабай боло берет. Анан ошол дагы бир айта турган нерсе, баягы жазында эмнеге отургузбайт деп көп суроолор берилет. Бул жаратылыш ойгонгонуна байланыштуу организмде дагы өзгөрүүлөр болот, ошондуктан жазында желательно отургузбайбыз ошол. Турдубай Матмуратов иниси Абдурахимди сүннөткө отургузуу үчүн ооруканага алып келген. Ал бир тараптан мусулмандык милдетте билсе, экинчиден көптөгөн оорулардын алдын алат деп эсептейт. Кайнымдын уулуну сүннөткө отургузган алып келдик. Анан бул сүннөткө отургузуу мусулманчылык парзга да кирип кетет. Андан соң гигиенистик жактан дагы өзүнө эркек балдарга пайдалуу нерсе. Ошол эми ушул шулуулубузду сүннөткө отургузуп бүгүн эмебиз. Мусулманчылыкты эме кылып курсанчылыктабыз да. 20 жылдан ашуун убакыттан бери балдарга медициналык жол менен сүннөткө отургузуп келе жаткан дарыгерлердин айтымында соңку кездери Кыргызстанда ооруканага алып келип балдарды сүннөткө отургузгандар болуп көрбөгөндөй өскөнүн айтат. Ал турсун 20 жаштан 35 жашка чейинки эркек балдар дагы кеч болсо да келип сүннөткө отуруп кеткен учур көп катталууда. Бизде түндүк региондон келген аскерлер көп кайрылды. Бизде службага келишкен аскерлер бар экен. Ошолор ал жакта эми кандай менталитет, кандай эме билбейм, толук отургузбайт экен, мындай толук отургузбайт экен. Ошондойлорду пластический операция кылып аттык. Анан берки кыш мезгилинде мынау ушул сезондо балдар каникулга чыгат экен дагы көп келди, аябай. Эми мен бул жерде айта турган нерсе, эми отургузат десе эле эми жерде башка специалисттер эми да отургуза берет экен. Аны айтаар элем, ошо хирургияда, мисалы урологияда, операционный бөлмөлөрдө таза стерильный условияда жасалса баланын ден соолугуна жакшы болот да. Эркек баланы сүннөткө отургузуу мусулманчылыкта милдеттүү экени жазылган эмес, бирок бул сүннөт катары шарт деп белгиленген. Дин кызматкерлеринин айтымында бул шартты аткаруунун так мөөнөтү белгиленген эмес. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат, 5 нерсе алдыңкы пайгамбарлардан келген сүннөт, ошону мен дагы бекемдей айткан. Ошол сүннөттөрдүн бирөөсү ошол биз айтып кеткен сүннөткө отургузуу. Сүннөткө отургузуунун маселесин карап келе турган болсок, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзү төрөлгөндө ошол бала төрөлгөн. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям төрөлгөндө ошол хитан деп коет, сүннөткө отурган бала төрөлгөн. Бүгүнкү күндө дагы биздин кээ бир мусулман бир туугандарыбыздын балдары ошондо төрөлгөн болсо, бул пайгамбарыбыздын сүннөтүнө ылайык төрөлөттүр деп айтып коюшаттар. Эгер сүннөткө отургузбаган абалда төрөлгөн болсо, бул жөнөкөй эле катардагы эле сүннөттөрдүн бири деп эсептелинет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям буга буйруган, сүннөткө отургузгула балдарыңарды буйрурган, шарият менен талап кылган нерсе туура жагы. Бирок аны ошондой сүннөткө отургузуп алып, той кылып, даңылатып, ысырап кылышты кереги жок.
Burada medicina önü gelekezde, balanı sünnetke oturguzu üy şartında eli özünün ustaları jasap kelgen. Бирок учурда унутулуп келе жаткан элдик медицинанын катарына кирет. Бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму да балдарды сүннөткө отургузууну сунуш кылат. Себеби дүйнөлүк изилдөөлөрдө сүннөткө отургузулган балдарда ар кандай инфекциялык ооруларга жана СПИД илдетине кабылуу учуру аз катталганы далилденген. Асылган Махамат кызы, Рыскелди Азамат уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.